Эртеңки күнгө дүйшөмбү 13-июлга карата берилген аба ырайы. Эртең Кыргызстан боюнча күн ачык болот. Айрым жерлерде ала булут каптап, жаан-чачын жайт. Алыскы Баткен облусунда эртең абанын температурасы +35, +37 градуска чейин ысыйт. Тоолуу аймактарда салкын жел согот. Жалал-Абад облусунда абанын температурасы +37, +39 градуска көтөрүлөт. Күндүн жарымында облустун айрым жерлеринде өткүн өтөт. Ысык көлдө абанын температурасы +30, +32 градуска ысыйт. Көлдүн суусу +20 градус болот. Ал эми нарында болсо күн күркүрөп жаан жайт. Жайлоолордо абанын температурасы +18, +20 градуска чейин жетет. Тоолордо мөндүр жаашы күтүлөт. Талас, Суу-Самур өрөөндөрүндө күн бою ала булут каптап, мезгил менен жамгыр жайт. Абанын температурасы Талас өрөөнүндө +29, +31 градуска чейин жетет. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 7-10 метрди түзөт. Ошто асман чайыттай ачык болот. Аба +36, +38 градуска чейин ысыйт. Чүй өрөөнүндө болсо +28, +30 градус болот. Жаан-чачын күтүлбөйт. Сиздерге ачык асмандай жаркын маанай каалайбыз.